Президент Садыр Жапаров Сузактагы окуяда жабыркаган балдардан кабралды. Бул тууралуу президенттин баспасөз катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Президент Садыр Жапаров бүгүн Бишкектеги Тез жардам балдар клиникалык ооруканасында Жалал Абад облусунун Сузак районунда массалык иш-чара учурунда жүк ташуучу унаа тебелеп кеткен жабыркаган балдардан кабралды. Эске салсак, аталган окуяда жабыркаган балдардын абалы оор деп эсептелген, оноо кечээ атайын борт менен Бишкекке жеткирилген. Мамлекет башчысы дарыгерлер балдардын ата-энелери жана коштоп келген тууган менен баарлашты. Балдардын саламаттыгына кам көрүүгө эң мыкты дарыгерлерди тартууну, зарыл дары-дармектер менен толук камсыздоону тапшырды. Президент Садыр Жапаров балдардын ата-энелери менен сүйлөшүүдө болгон окуяны терең өкүнүү менен белгилеп, массалык иш-чарадагы коопсуздук чараларына кайдыгер мамиле кылгандарга комиссиянын ишинин жыйынтыгы менен чара көрүлөрүн белгиледи.